Салам, достор! Бүгүн Дигиталк сайтынан задание аткарабыз жана акча чыгарабыз. Задание аткарыш үчүн мына жерде главный экранга чыгып алабыз жана болбосо «Задание для новичков» деп турат, ушул жерге киребиз. Ушул жерге кирип алгандан кийин биз мына «Завершить» дегенди басабыз. Мына жерде «Завершить» деп турат, ушуну басабыз. Андан кийин бул жердеги иксти басып коебуз. Андан кийин бир аз күтө турабыз. Күтө турганда мына жерге 6 секунддук бир кнопка пайда болот. Азыр мына видеону, биринчи видеону көргөндөн кийин пайда болот. Мынакей, бул 1 деп турат да. Мына жерде «Получить» дегенди басабыз. «Получить» дегенди басканда бизге 0,3 цент доллар төлөп берди. Биздин күнүмдүк заданиябыз 6 долларды түзөт. Ошондуктан мына жерде баскылап отуруп, 6 доллар болгуча кийинки видеого өткөрүп, дагы «Получить» дегенди басып, 6 доллар болгуча жыйнайбыз. Мынакей, достор, акыркы заданияны да аткарабыз. Ушуну менен биз 6 доллар иштедик. Бул жерибиз канча болсо, бул жерибизди да ошончо кылып видео көрүү менен жыйнайбыз. Андан кийин бул акчабызды, бул чагылган деп коем мен, ушу чагылганга киребиз жана бул жерде «Продать» дегенди басабыз. «Продать» дегенди басканда сиздерде доступный баланс канча болсо, ошону бул жерге алып келип жазасыздар. Мисалы, 4.5219. Бунубуз бизге 6 доллар 72 цент болуп берет. Андан кийин «Продать» деген баскычты басабыз. Бул жерде «Подтвердить» дегенди басабыз. Бул окнону жаппастан күтүп турабыз. Эми кайрадан «Назад» басуу менен главный экранга чыгабыз, нет, профилибизге киребиз. Профилибизге киргенден кийин мобул жерде «Активы» деп турат, ушул жерди басабыз. Бул жерде бизде азыр баланста 13 доллар 15,77 деген цент бар, общий сумма. Эми биз бул жерден «Вывод» дегенди басабыз. Бул жерде болсо сумма жазабыз. 10 доллардан баштап вывод кылсаңыздар болот. Суммага 13.15.77 деп жазсак, бизге 1 доллар комиссия кармайт. 1000 доллар чыгарсак деле, 10 доллар чыгарсак деле, 1 доллар комиссия кармайт. Андан кийин биринчи жолу чыгарып аткандар үчүн бул жерден кошелек киргизип алыш керек. Адрес кошелек коесуздар. Андан кийин Дигиталга катталган почтага мобуну бассаңыздар, код кетет ошол жака. Почтанын ичине кирип, кодду бул жерге алып келебиз. Андан кийин бул «Сохранить» дегенди басабыз. Эгерде WhatsApp номер, Telegram сураса, кызыл звездочкасы бар «Важный», жазыш керек дегендерге жазышыңыздар керек. WhatsApp номер, Telegram атыңыздарды жазсаңыздар болот. Андан кийин биз «Вывод» дегенди басабыз.